Алты аял, үч эркек киргизебиз. Ыраазысыздарбы? Ооба. Э, токто, токто, токто. Э, шашылбаңдар. Ден соолук иштериңер бир аз кызмат кылат. Ошонун ичинде бул кайрымдуулук дүкөнүбүз ачылганына 7 жылдын 100 болду. Эми балким, силер көбүңүздөр эмне келип атсаңыздар керек. Бул жака деле ушул муят жетекчиликтер менен байланышып, 2 айда бир же болбосо бир айда бир келип турсаңыздар болот. Бул жакта азыр жазгы кийим таратуу акция болуп атат. Азыр аялдар угуп атабы? Аялдар жулкунбай, талашпай эле карай бересиздер. Бут кийим өтө көп, жаңы бут кийимдер. Экиден гана жаңы бут кийим. А колдонулган болсо, ала берсеңиздер болот, канча болсончу. Бирок жаңысын экиден эле. Барып 10 танып кучактап алсаңыздар, баары 10-ду бербейбиз. Себеп баарыңыздарга тегиз жетиш керек. Жаңы кийим, ар бир адамга бештен жаңы кийим. Колдонулган кийим болсо, канча алсаңыздар боло берет колдонулган кийим. А бирок жаңы баягы эркек тасыбар кийим бар го, одан бештен аласыздар. Себеби силер көп келипсиздер, баарыңыздарга бирдей жетсин. Туура эле түшүндүңүздөрбү? Анан мына эркектер өзү, бул дүкөндө 10 эле% эркектердин кийими. Эркектер, талашпаңыздар. Ыктыярчы кыздарыбыз дагы бар. Бала, мынаны көрүп берип кой десеңиздер, жаңы бут кийимдерди көрүп берип коет. Ошого карап туруп балаңызга, кызыңызга ала бересиз. Мына жакта бир 200, 300 жаңы бут кийим бар, баарыңыздарга жетет. Жетет, а? Ооба. Вешалка бар да. Вешалканы тебелемей жок, сындырмай жок, кучактап алып уурдап кетип калмай жок. Вешалка калыш керек. Себеби мындан кийинки ал кийим илинет. Анан тебелеп койбоңуздар. Алган жерден кайра алып, үстүн илип коюңуздар, силерден сураныч. Себеби вешалка дайым аял кишилердин колтугунда уурдалып кетти. Эми сиздерди биз эми колтук көтөрүп кое албайбыз. Ошондой кылбаңыздар, сураныч, а? Эми Кара-Судан келип келсеңиздер, 100 сом жолго кетер, бирок камина жок менен 5-6 миң жаңы кийим алып кетесиздер. Ыраазы болуңуздар. Анан өзгөчө, урматтуу апалар, аталар, бул бут кийимдер, бул кийимдер мына Ош шаарында Келечек деген базар бар. Ошол жакта биздин мээримдүү эжекелерибиз Рамазан айында биздин ошол зекетибизди деп ушул кийимдерден чыгарып берип атат. Ошого берген инсандарга деп үйдө бир жакшы бир бата берип коесуздар, а? Ошо. Аялдарга үчтөн, эркектерге. Жок, жети аял, үч эркек киргизебиз. Ыраазысыздарбы? Ооба. Аял деген биринчиден 55 жаштан өйдөгүлөр кирсин. Эркектерден үч эркек. Э, токто, токто, токто. Э, шашылбаңдар. Болду, Тизилгиле, эркектер, кана, бисмилла. Бисмилла, тизилгиле. Катарынан. Ордуңуз келди. Ооба. Тизилгиле, эркек. Алла сабыр кылсынар. Улуусуң Мухаммед, Аллах, Аллах, өмүрүм сенде, Аллах, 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 ла илаха иллаллах, Аллах, Аллах, мээримиң чексиз, Аллах, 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 Раббим Аллах. Саламым сага, я Расулаллах, жүзүң бурмага, я Расулаллах, тилегим сен, тирегим сен, үмүтүм сенде, я Расулаллах.